Эзелден туруп жердеген Элет кыргыз эли бар. Эсенсизби, урматтуу достор? «Элет таануу» аттуу курсубузга кош келиңиздер. Сиздер менен мен, Элери Битикчи. Евразиянын тоо талаа жерлеринде жайгашкан уруулардын көчмөн малчылыкка өтүшүнө байланыштуу көчмөндүк пайда болгон. Адам Смиттин теориясына карата, отурукташкан элдерден деңгээли төмөнүрөөк болуп калат. Протестант этикасына байланыштырып, конфуцийчилик базар экономикасына жарабаганын айтып кеткен. Илим дайыма маалыматка таянат, бирок эң биринчиден бул маалымат кайсы булактардан келгенин эске салыш керек. Колониализм батыш жакшы, чыгыш жаман деген каршылаш экиликти жаратып, чыгышты башкарып турган.